Алейкум, амансыздарбы, ардактуу Тез Жарыя каналынын көрүүчүлөрү! Бүгүн да болсо сиздер үчүн Матиз 2 автоунаасын сатыкка коюп турган учурубуз. Эгерде алуучулар болсо, телефон номерлерине байланышасыздар, биз калтырып коебуз. Ал эми кыскача обзор кылып, жылы, чыгарылган убактысы боюнча тааныштырып өтөлү. Корея Матиз, 2001 жылы чыгарылган, кыймылдаткычтын көлөмү 0,8, баасы болсо 225 000. Ардактуу көрүүчүлөр, эгерде жакшылап чыныгы клиенттер болсо, так байланышсаңыздар, сиздер үчүн арзан баада түшүп берет. Ал эми ички салондорун бир сыйра көргөзүп коеюн мен. Ички салону аябагандай таптаза, люк дагы бар, люк дагы иштейт, ардактуу көрүүчүлөр. Коробка механика, ардактуу көрүүчүлөр, гидравликасы дагы бар. Эгерде кызыккандар болсо, чалып байланышсаңыздар болот. Электропакет. Матиз таза абалы жагынан. Корейский, 2001, өзүңүздөр билгендей. Сырткы көрүнүшүнөн бери бир сыйра көргөзүп коеюн. Номерлерин калтырабыз. Эгерде кимде ким алам десе, байланышып ала бериңиздер. Дагы бир жолу ассалому алейкум. Тез Жарыя каналы. Көрүшкөнчө.